Аялыңыз сизди кызганып жатабы? Бул жакшы нерсе, сүйүнө турган нерсе, кубана турган нерсе. Кээ бир эркектер бар, бир жыл болду, 10 жыл болду, кызганбайт эч. Эмне кылтасың, каяктасың, обедте чалып, абалыңыз жакшы, иштериңиз жакшы деп койгонго жарабайт. Дарды, акча проблемасы, түйшүгү, акча, продукта, көйнөк, арзыбаган бир болбогон нерселер. Ошо болбогон нерселерге көмүп койсоң, сен менен иши жок, ден соолугуңду сурап койбойт, бир жакындан сүйлөшкүсү келбейт. Ал эмнеге? Ошондуктан кайсыдыр бир эркекти аялы, никесиндеги аялы кызганып атса, бул өтө жакшы, сүйүнө турган нерсе. Кээ бир эркектерге жакпайт бул нерсе. Каяктасың, андайсың, мындайсың десе, аялына жийиркетип урушкандар бар да. Демек, эмне экен? Сүйүнүңүз, аялыңыз сизди сүйөт, жакшы көрөт, кызганат. Кызганганы жакшы. Сиз кандай аялды кызганбайсыз? Сиз бегана аялды кызганбайсыз, жат аялды кызганбайсыз, сойкуну эч ким кызганбайт, себеби аты эле айтып турат булар ким экендигин. А аялыңызды, өзүңүзгө тиешелүү чөйрөңүздөгү аялдарды кызганасыз. Эмнеге? Сүйөсүз, жакшы көрөсүз, ошон үчүн. Эгерде сиз жан дүйнөңүздө кызганыч болбосо аялыңызга карата, демек, ал сиздин аялыңыз эмес. Кайсыдыр бир аял эрин кызганбаса, демек, өтө бул жерде чоң маселе бар. Кызгана турган балким башкасы бар.